Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Бизде дагы бир объекттин отоплениясы бүттү. Благо объектибизге мини печка болгон, горизонтальный оборотто урулган, төрт оборот и трубчатый котел коюлган ичиге, печканын ичиге. Бул жака отун, көмүрдү коюп, и бул жактан отту жага бересиңер да, достор. Карасаңар, вот печканын тартышын, ни капли граммам түтөбөй, печка сонун болуп жанып жаткан учуру. Система полный самотек болгон, 76 градуска чыгыптыр. Насос койгонбуз на всякийге, потому что котел күчтүү болгон үчүн суу кайнаган кезде насосту иштетип койсоңор, ошол кезде сууду кайнатпай айландырып турат. Бул жакта коридор, коридорго 10 штук радиатор койгонбуз бул жерге, и бул жакта бир чоң радиатор койгонбуз. Бул жакты типа столовой болот экен, чай ичип, и бул жакта бир спальный. Эгерде силерге ушундай кызматтар керек болсо, номерди описанияга калтырып коем, достор. 20 күн же бир ай мурун заказ берсеңер, силерге отопление кызматтарын сонун кылып бүтүрүп беребиз. Ассаляму алейкум.